Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз 16 доллар акча салып алдык. Мынакей, көрсөк болот, 50 доллар бонус берди. Өзүбүздүн жаныбыздан 16 доллар салдык. Анан бул жака кирсек, биз үчүн VIP 1 тариф ачылды. Азыр ичине кирип, VIP 1дин заданиясын аткарабыз. Мынакей, бул жерди басабыз. Мынакей, задание аткарылып атат, задание аткарылып атат. Задание аткарылып бүттү. Эми акчаны чыгарып туруп, анан сиздерге бул сайт жөнүндө түшүндүрүп берем. Акчаны USDT TRC20 түрүндө, BEP20 түрүндө, анан BNB түрүндө чыгарып алсаңыздар болот. Эми азыр TRC20 түрүндө чыгарам. Эми, достор, мынакей, бул жерди басып, мына, достор, 4 доллар деп жаздым. Бул жерге Байбиттен алган адрести койдум, бул жерге пароль койдум. Эми confirm ду басамын. Мынакей, успешно кетти. Эми сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берейин. VIP 0 тарифи бар экен. VIP 1 тарифин биз сатып алдык. Бул тариф 3 ай иштеп берет экен. 16 доллар салып алдык, 50 доллар бонус берди. Күнүнө 4 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 130 доллар экен. Мындан дагы 50 долларды алып саласыздар, өзү берген бонусту, калганын салып, күнүнө 20 доллардан иштейсиздер. VIP 3 тариф 230 экен. Мындан да 50 долларды алып саласыздар, калганын салып, күнүнө 45 доллардан иштейсиздер. Андан кийинки тариф 500 экен. Мындан да 50нү алып, 450 салып, күнүнө 115 доллардан иштейсиздер. Андан кийинки тариф 1050 экен. Мындан да 50нү алып, 1000 доллар салып, 256 доллардан иштесеңиздер болот. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. Биз алган тариф, 50 доллар бонус алдык. Өзү негизи 66 доллар экен. Үстүнө 16 доллар салып, 4 доллар иштеп чыгарууга койдук. Анан дагы кошумча иштейм десеңиздер, албетте, команда түзүп иштегениңиздер жакшы. Бул жерден өзүңүздөргө реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошондо үч линиядан биригип 14% түшөт. Ошондуктан команда түзүп дагы иштегениңиздер абдан жакшы. Ушундай, достор. Анан мына финансы деген жерге кирсек, 50 доллар бонус берген, 16 доллар салганыбыз турат. Бул жерде 13төн 56 мүнөт өткөндө 4 доллар чыгарууга койгонбуз. 4 доллар биздин балансыбызга келип түштү. 2024-жылы 09-ай 15и, 13төн 57 мүнөт өткөндө түштү. 6 өткөндө чыгарган экенбиз, 57 өткөндө түштү акча. Демек, бир минуттан ичинде түшөт экен. Эч кандай комиссия албайт экен. Өзүңүздөр көргөндөй, акча бат түшөт экен. Анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Бул жер аркылуу Телеграмга өтүп, Телеграмдан админ менен байланышып, маалымат алсаңыздар болот. Анан акча салыш үчүн бул жерди басып, USDT TRC20 түрүндө, Трон түрүндө, USDT BEP20 түрүндө, BNB түрүндө салып алсаңыздар болот. Мен көбүнчө USDT BEP20 түрүндө салам, себеби акча салып атканда комиссия аябай аз алат. Ошондой, достор, сайт төлөп жатат. Азырынча биз 16 доллар салып, 4 доллар иштеп чыгарып алдык. Дагы канча убакыт иштейт, билбейм, гарантия бербейм бул сайтка эч кандай. Өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Бул жерде 3 ай иштеп берет деп жазылып турат. 3 ай иштеп берсе, биз 360 доллар акча табат экенбиз. Албетте, ошончо иштесе. Эгерде иштебесе, риск бар экенин унутпаңыздар, себеби аябай чоң процент менен төлөп берет. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.